Заңгыраган кенен жерде жашайм десеңиздер, 14 сотик жер менен 220 квадрат метр түзгөн үй сатылат. Ассалому алейкум, туугандар! Биз азыр Жалал Абад шаарындагы Октябрьскийде турабыз. Октябрьскийде СМКАД жака бурулган көчөнү билесиздер, жаңы аэропорт түшүп атат ушул жака, ушул көчөдөн өтөт. Ушул аэропортко биздин үй 300 метр аралыкта жайгашкан, повороттон, Самаган Ажимаматов, 31-үй. Корообузга киргенде аябай кенен жер ташталган, туугандар. Эшиктин алды өтө кенен. Киргенде оң тарапта бизде кудук жайгашкан экен, 11 тонна. Үйүбүз жөнүндө айтып кетсек, бышык кыш менен курулган, экинчи этажга чейин. Экинчи этажы, туугандар, кам кыш, полный монолит куюлган, колонналар куюлган, туугандар. Бул жагында көрүп турасыздар, кааласаңыздар, гараж кыласыздар. Бул жакта өзүнө бильярдный зона кылам деген экен ылдый тарабын. Үйүбүздүн узун турасын айтып кетсек, туугандар, 14кө 9 болгон размерде түшкөн. Айтып кеткендей, жери 14 сотикти түзөт, туугандар. Узунуна 70 метр, туурасына 20 метр. Азыр үйдүн аркы тарабында турабыз. Бул жакта дагы аябай кенен жер калтырылган. Үйүбүзгө киргенде кенен болгон холл жайгашкан. Бул жакта кухня, гостиный, ичи аябай кенен. Полный монолит куюлуп чыгыптыр, туугандар, 12,5 сантиметр монолит куюлган. Бул тарапта бир аз кичинерээк бөлмөсү, баардыгы медный проводкадан тартылыптыр монтаж. Бул жагы болсо экинчи этажга чыгып кете турган лестницанын орду калтырылган. Бул жерде бир детский комнатасы и бул жагында спальный комнатасы жайгашкан. Экинчи кабатыбыз жалпы төрт бөлмөдөн турат, туугандар. Киргенде ушундай кенен болгон холл, чоң зал, андан кийин эки спальный, бир санузел менен, туугандар. Балконго дагы место калтырылган. Баасына келсек, баасы 110 000 доллар. Кызыл китеп, техпаспорт, баардык документтер бар. Бизнес номерлерин калтырдык, байланышып, келип көрүңүздөр.